Эсепте 15 кошу минус 46 кошу 29. Бул жерде бүтүн сандардын суммасын эсептөөбүз керек. Анда алгач 15 кошу минус 46 амалын аткарып алабыз. 15 кошу минус 46. Бул жака жазып алабыз 46. Бул амалды биз саногунда көрсөтүп аткарабыз. Анда алгач бир саногу сызып алабыз. Бул жерде биздин саногубуз. Анын башталгыч чекити 0. Жана биздин биринчи кошулуучубуз 15 болгондугу үчүн биз 15ти 0дүн оң жагында оң сан болгон үчүн көрсөтүп алабыз. 15. 15тин 0гө болгон узактыгы 15, себеби 15тин модулу 15ке барабар. Эми биз бул санга кошуубуз керек 46-ны. Кошууда орун алмаштыруу касиети бар. Анда минус 46 кошу 15 деп дагы жазып алсак болот. Же болбосо бул жерде биз кандайдыр бир санга терс санды кошуп жатканыбызда ал сандан терс санды кемитип койсок болот. Кемитүү 46 деп жазып алсак болот. 15 кемитүү 46. Биз бул менен 15 кошу минус 46 амалынын суммасын эсептеген болобуз. Анда биз саногунда бул амалды көрсөтө турган болсок, биз 15тен сол жакты көздөй 46га барабар болгон бир аралыкта сол жака багыт алабыз. Анда бул жер 15 болсо, 15тен сол жакты көздөй бул узундуктун аралыгы 46 болсун. 46. 15тен кемиттик 46-ны. Бул түз сызык саногунда кайсы жерге барабар болот? Аны эсептейбиз. Бул жерде кайсы жерге барабар болот? Биз ошондо 15 кошу минус 46 амалын аткарган болобуз. Же болбосо 15 кемитүү 46 амалын аткарган болобуз. Анда бул жердеги аралыкты эсептөөбүз керек. Биз 0дөн баштап белгисиз бир жерге чейин келдик. Бул аралыкты канчага барабар экендигин эсептөө үчүн биз 46дан 15ти кемитүүбүз керек. Анда 46дан кемитип алабыз 15ти. 6дан 5ти кемитсең 1, 4төн 3тү кемитсең 3. Айырма 31ге барабар. Анда 0дөн бул белгисиз санга чейинки аралыктын узактыгы 31. Анда суроо белгиси коюлган жер бул жер 31ге барабар. Бирок 0дүн сол жагында жайгашкандыгы үчүн минус 31ге барабар. Биз алгачкы амалды аткарып алдык. Ал минус 31ге барабар болду. Минус 31. Эми биз бул санга кошуубуз керек 29ду. Анда биз минус 31ге 29ду кошуу үчүн саногунда 29га оң багытка жылабыз. Жылдык. Бул жердин аралыгы 29. 29 деп жазып коелу. Ал эми бул 29 саногунда кайсы чекитке келип токтоду? Аны эсептөөбүз керек. Аны эсептөө үчүн бул жердеги аралык канчага барабар экендигин эсептешибиз керек. Жалпы узундук бул жерде 0дөн баштап бул жерге чейинки минус 31ге чейинки узундук 31. Андан биз 29ду алсак канчага барабар болуп калат? Анда кемитүү түрүндө жазабыз. 31 кемитүү 29. 1ден 9ду кемите албайбыз, 10дуктан алабыз. 11, 11ден 9ду кемитсе 2, бул жерде 2 калды. 2ден 2ни кемитсе 0. 31ден 29ду кемитсе 2. Демек, бул аралыктын узундугу бул жерге жазалы 2, ал бул аралыктын узундугу. Анда суроо белгиси коюлган жерге кайсы сан туура келет? Минус 2. Себеби ал 0дүн сол жагында жайгашкан. Биз минус 31 кошу 29 амалын аткардык. Ал минус 2ге барабар болду.
Биз бул жерде берилген бүтүн сандардын суммасын эсептедик. Ал минус 2-ге барабар болду.